Барыңыздарга салам, урматтуу ваттансыңар. Бүгүн мен сиздерге дренаждуу массажды жаш балдарга кантип туура жасоо керек экенин үйрөтөм. Алгач биз жазды коюп алабыз. Балдардын жамбаш жагына жазды койгон соң биз акырын массаж кылууну баштайбыз. Балдарга массаж кылууда 4 техниканы колдонобуз. Ал техникалар бул биринчиси баланы сылоо, экинчиси сүртүү, андан кийин баланын денесин кыймылдатуу. Ошондо эле эң акыркысы бул титирөтүү. Анда эмесе биринчи слоону баштайбыз. Слоодо мына ушундай абалда жаш балдардын даалысын сылайсыздар. Себеби дегенде бул даалада өпкө жайгашкандыктан баланын какырыктарынын шилекейлерин чыгуусун шарттайт. Экинчи мынакей сүртүү. Сүртүүдө ушундай абалда сүртөсүздөр баланын даалын. Бөйрөк жагына түшпөйсүздөр. Үчүнчүсү бул кыймылдатуу. Кыймылдатууда мына ушундай абалда жасайсыздар. Бөйрөк жагына түшпөйсүздөр жана омурткага тийбейсиздер. Мына ушундай абалда баланын өпкөсүнө жана бронхторуна кыймылдатуу жасап, жыйынтыгына баланын шилекейлерин жана какырыктарын мыкты деңгээлде чыгуусун эмне кылабыз? Биз шарттайбыз. Жаш балдардын баардык орган жана системалары аябай сезимтал болгондуктан бул массаж аябай эффект берет. Андан кийин титиретүү бул массаждагы эң башкы ролду ойногон ушул титиретүү. Титиреткенде биз өтө жеңил абалда жасайбыз, бөйрөк жака түшпөйбүз. Ошондой эле чыпалагыбыз менен гана жасайбыз. Урганга болбойт, артынан мындай деңгээлде урганга болбойт. Биз жөн гана эмне кылабыз? Чыпалагыбыз менен иштегенге аракет кылабыз. Мынакей видеодо көргөзүлгөндөй, ошондой эле вакуумда кылсак болот. Ушундай колубузду ушундай абалга келтирип туруп, вакуум абалда кылып, эмне жаш баланын даалысын чапкыласак болот. Бирок өтө аккуратно жумшак абалда жасаш керек. Себеби жаш балдардын денеси аябай сезимтал болот. Андан кийин үчүнчү мынакей дагы титиретүүнүн дагы бир түрү. Мына ушундай форматта биз эмне кылабыз? Титиретебиз. Бул жаш баланын какырыктарын чыгуусун шарттайт. Андан кийин биз баланы даалысына жаткызып, көкүрөктөрүн ушундай абалда эмне кылабыз? Сүргүлөсөк болот. Бул дагы өпкөсүнүн мыкты деңгээлде иштөөсүн шарттайт. Баланы даалына жаткызган соң ушул видеодо көргөзүлгөндөй ыкмалар жасасаңыздар болот. Бул да баланын өпкөсүн мыкты деңгээлде иштөөсүн шарттайт. Андан кийин мынакей алды жагынан ушундай абалда титиретсеңиздер болот. Колуңуздар менен аябай жумшак, акырын балага зыян келтирбеген абалда ушинтип титиретсеңиздер бул дагы өпкөнүн иштөөсүн жакшыртат. Чыпалагыңыздар менен да иштесеңиздер болот. Бул ыкмада балага эч кандай зыян алып келбейт. Бирок ошондой эле мындай өтө катуу ургулабай акырын жасаганга аракет кылыңыздар. Себеби кээ бир ата-энелер өтө катуу ургулап балага зыян берип коюшу сөзсүз ыктымал. Бала жөтөлүп жатса ушул ыкманы күнүнө 5-6 жолдон 10 минутадан жасап туруңуздар. Андан кийин дагы бир ушул баланы капталынан жаткызып дагы жана айтып кеткендей эле вакуум абалда колубузду ошондой абалга келтирип туруп ушинтип чапкыласак болот. Баланы капталынан жаткызып өпкөсүнүн каптал жактарын эмне кылабыз? Чапкылайбыз. Бул балага бир аз оор болушу мүмкүн, бала ыйлашы мүмкүн, бирок баланын ден соолугу үчүн бул ыкма өтө пайдалуу болуп эсептелет. Ошол себептүү бул ыкманы биз жасоого туура келет. Балага ушул ыкмалар жасаган соң баланы вертикалдык абалда кармап, бир аз туруп, анан башын ылдый кылып туруп, бул жерден да бир аз чапкылап койсок болот. Бул дагы мыкты деңгээлде какырыктарын чыгуусун шарттайт. Бул видео менен башкаларга бөлүшүп, балдарыбыздын дени сак абалда жашоосуна сиз дагы себепчи болуңуз. Сиздер менен болгон Бекжан Турабеков.